Туугандар, ассалому алейкум, кутмандуу күнүңүздөр менен. Сиздер жер участкасын издедиңиздерби? Мынакей. Сиздерге таптык 5 сотук жер участкасы, бул Бишкек шаарынын Үйдө тарабында жайгашкан Байтик айылын баарыңыздар жакшы билесиздер. Өзгөчө айтканда, аларча жайлоосуна түздөн-түз эс алууга чыгып бара жатканда, жолдо Байтик айылы аркылуу өтөсүздөр. Күнчыгыш тарабыбызда Байтик айылы жайгашкан, биз турган дарек бул жер Арчалы айылы, мынал күнбатыш тарабы Арчалы айылы толугу менен мектеп дагы мынал жакта жайгашкан. Түз эле кесип өтсөңүздөр бир 400-500 метр аралык. Күнчыгыш тарабына бул жагына бир 700-800 1 километрге жакын аралыкта бул жакта 47-чи лицей жайгашкан. Байтик айылынын центри, централдык чоң трасса жайгашкан. Байтик айылынан эле түз эле Арчалы айылына тетиги бактарактар турган жер менен асфальт жол менен түз өтсөңүздөр бул жагы Арчалы айылы. Арчалы айылынын кире беришинен сол жакка поворот келет. Тетиги асфальт жолдон бир 300 метрдин тегерегинде өйдө тарапка жүрүп кирсеңиздер, бул жакта эки көчө конуш жайгашкан. Бул дагы Арчалыына кирет. Күнчыгыш тарабында бир көчө, мынабул экинчи көчөсү жайгашкан. Азыркы учурда бул жак сүрүлүп тегизделе элек, бирок бардык документтер так болгон. Кызыл китеп документтери менен 5 сотук жер участкасы ушул жерде сатууга коюлду туугандар. Кана караңыздар. Эки кабаттуу бул жакта кирпичтен үй салынып атат. Андан кийин дагы бир фундамент коюлган. Андан өйдө келсеңиздер, мына жакта дагы бир фундаменти даяр болгон, үйдүн проекти түшкөн. Ушул кошунадан ылдый тарабы 5 сотук жер участкасы сатууга коюлуп жатат. Мына бул туштан болуп калат. Фундаментке чейин аралык бир 3 метрдин тегерегинде фундаменттин астын казып, бул жакка топурагын таштаган экен. Кошуналар муну кайрадан алып фундаменттин ичине засыпка кылып, бул жерде кандай турган болсо ошондой кылып тегиздеп түздөп коюшат туугандар. Кана жүрүңүздөр, көрсөтөйүн. Кызыл китептери мына бул жерде даяр турат. Аны дагы бир катар көрүп алсаңыздар болот. Мына бул кызыл китеби госактысы туугандар. Бардык документтери мына бул папканын ичинде, налогтору төлөнгөн квитанциялар, кыскасы бардыгы жайында туугандар. Так, госактысы. Андан ары түз кире турган болсок, мына бул жерде туугандар сиздерге жер участкасынын локациясы, мына бул 54-чү контурда жайгашкан жер участкасы. Күнчыгыш тарабы Асанкул уулу Күнтүү атындагы көчөсү, тетиги кошуна, андан аркы көчөсү ушул Асанкул уулу Күнтүү атындагы көчө туугандар. Мына бул батыш тараптагы сатыла турган жер участканын астындагы көчөсү. Мынакей. Бул жакта узуну туурасы тиймелерин дагы көрүп алсаңыздар болот. 16,67 17 метрдин тегерегинде узундугу 30 метр болгон таза 5 сотук жер участкасы. Документте дагы фактически дагы бул 5 сотук чыгат. Андыктан документи боюнча эч кандай кам санабасаңыздар болот. Сиздерге толугу менен көрсөтө турган болсок, ылдый тарабы мына бул жолдун бүтүшүнөн чек арадан болуп калат. Тетиги заборго чейин 30 метр аралык таза. Бул жакта казыктары кагылган. Так, сиздерге бир катар көрсөтүп коеюн казыктарыны. Мынакей туугандар. Мына бул жерде биринчи казык жайгашкан. Таштын жанында казык турат. Мына бул биринчи казыктан ылдый тарапка 17 метрди басып өтө турган болсоңуздар, мына бул жакта дагы бир чоң казык жайгашкан. Мынакей. Көрдүңүздөрбү? Мына бул чоң казык. Мына бул экинчи казыгы. Мындан ары тетиги жолго чейин узуну 30 метр болгон 4 чарчы болгон ушул жер участкасы сатууга коюлду. Агын суу келген. Мына бул кошуналарды көрдүңүздөрбү? Клубникаларды келтирип, бак тарактарды отургузуп, кыскасы огородду жапжаш кылып, жасылдандырууну келтирип койгон. Өтө сонун кылып тосуп коюптур туугандар. Экрандагы телефон номерлерге чалып байланышасыздар. Бала бакыраңыздар келечекте ушул жерге үй сала турган болсоңуздар, окуйт десеңиздер, Арчалы айылында дагы мектеп бар. Бул жагы Байтик айылында дагы мектеп, лицейлер, кыскасы бардыгы бар. Мына бул асфальт көчөдөн маршруттук каттамдар өтөт. Тетиги Арчалы айылынын центринде маршруттук каттамдын конечныйлары жайгашкан туугандар. Чалыңыздар. Баасы 30,000 доллар. Кеми бар, агын суу бар, централдык таза суу бар, электр энергиясы, тетиги столбалар тартылып келинген. Экинчи көчөгө дагы буйруса тартылып башталып атат. Андыктан бардык коммуникациялары жайында болот. Суу свети кирет туугандар. Чалыңыздар. Баасы 30,000 доллар, шашылыш түрдө сатууга коюлду.